Саламатсыздарбы, сиздер менен Мирлан Батырханов. Анда эмесе сиздер менен биз кыялдарды орундатуу, тилектерибизди орундатуу, максатыбызга жетүү, кыялдарыбызга жетүү жөнүндө сонун бир сабактар циклын баштайлы. Негизин айтып кетчүмдер сизге баракча менен калем, ручка алып, анан кийин бул сабакты көрүңүз. Анткени бул сабак сиз үчүн кино эмес, бул практикалык сабак. Бул сабакты сиз көргөнчө биз айткан тапшырмаларды жазып, ошол тапшырмаларды аткарышыңыз керек. Ошондо гана сиз ушул сабактын пайдасын үзүрүн көрөсүз жана ушул сабакка өтө чоң ыраазычылык билдирип, жана көп жыл бою үзүрүн пайдасын көрүп жүрөт экенсиз, өз жашооңузду өзгөртүп алганы өтө чоң түрткү алат экенсиз бул сабакта. Демек, биринчи сурообуз, кандай адамдар бактылуу болот? Көпчүлүк учурда, кандай адамдар өзүн бактылуу сезип, өзүнө мындай ыраазы болуп, жашоодо бир канаттангандай болуп, жашоого ыраазы болуп, Кудайга ыраазы боло алат. Негизинен, эми биз дин жакты карабаганда, мындай өзүнүн мээбизди иштетүүбүз жакты карасак да, бул көбүнчө өз максатына, кыялдарына, тилегине жете билген адам бактылуу болот экен да. Бирөөдөн үмүттөнүп күтпөстөн өзү максат коюп, кыялдарын коюп, ошол максатына, тилегине жете билген адам дайым бактылуу болот экен. Бул кичинебизден ошондой экен да. Кичинебизден эгерде бизге койгон максатыбызга жетүү оңой болсо, биз өзүбүзгө көбүрөөк ишенет экенбиз дагы. Оңоюраак жетсек, биз өзүбүзгө дагы көбүрөөк ишенип, дагы да жаңы максаттарга ишеним менен аракет кылат экенбиз. Андыктан бизге жетүү дагы оңой болот экен да. Ошондуктан бул жерде мына бул көнүп калган адат десек болот экен да. Кимдирби ошол кичинесинен ошол адат пайда болуп калган болот. Ата энеси жардам берип, туура тарбия берген болушу мүмкүн, туура шарттарда жашаган болушу мүмкүн. Кандайдыр бир өзүнүн туура жолун тандагандыктан да ал адам максаттарына оңой жеткен болушу мүмкүн. Андыктан ал өзүнө ишенүү машыгып калган болот да. Ал эми кимдирбиде ошол азыраак болот. Бирок бул сабак мен ойлойм, ошол азыраак болгондорго дагы сонун жардам берет. Жана өз максатын туура пайдаланып, туура жетүүгө, туура максат коюп, ошого жетүүгө, ишке ашырууга сонун сырлардан үйрөтүп кетебиз жана түрткү бере алат экенбиз. Эмне үчүн көпчүлүк адам максат коюшпайт жана ага жете билбейт деген суроого жооп берип кетели. Биринчи эле жооп, бул эч жерде эч ким максат коюу керек деп үйрөтпөйт экен да бизде. Ата энебиз мисалы үчүн максат кой, ошого жет дегендер ата энелер өтө аз. Айтса да кантип жетиш керек, кантип максат коюш керек, кандай болгондо туура болот, кандай болгондо биз жете албай калабыз, эмне үчүн жете албай калдык, эч ким бизге үйрөтүп жол көрсөтпөйт экен да. Андыктан биз максат койбойт экенбиз. Коюш керек экенин да билбейт экенбиз көпчүлүк учурда. Көпчүлүк адам максат койбой жашагандыктан жөн гана жашай беришет. Ишке орношту, ошо иште карьера жылдар бою иштей берсем, карьера боюнча өсөм деп, мындай на воле случая деп коет орустар, мындай кандай өзүнөн өзү келип калыш керек. Акырын иштеп жүрө берсем, мына максат койбой эле, план койбой эле жөн иштеп жүрө берсем өзүнөн өзү болуп калыш керек деген жашоодо жашашат көпчүлүк адамдар, Андыктан биз дагы ошолорго кошулуп, эми биз көпчүлүктүн арасында жашагандыктан биз ошол көнүмүш адап менен жашап калабыз. Эми көпчүлүк мындай караганда, көпчүлүк 80% адамдар илгертен биздин ата бабаларыбыз алар кул болгон да, мындай байларга кул болуп, алынча мындай элди башкарып турган адамдар аз эле болгон. 80% адамдар кул болгон. Биз ошол кулдардын балдарыбыз. Анан албетте биз ошол тарбияны көргөнбүз да. Андыктан бизде андай максат коюп, бир максатка жетүү деген тарбия болгон эмес көпчүлүгүбүздө. Бул капа болбош керек. Муну биз данный факт катары гана көрүп, анан ошону эске алып, анан ошого жараша кыймыл аракет жасашыбыз керек экен. Никогда никого не слушай тех, кто сам ничего не добился. Дейт, мына биз көпчүлүк учурда ата энебиз деле мындай орто эле жашоодо жашайт. Андыктан биз ошолорду угабыз, ошолордун тарбиясын угабыз. Андыктан биз ошол программа менен жашайт экенбиз. Кийинки, максатты туура коюшту билбейбиз. Андыктан биз натыйжа албайт экенбиз. Туура кантип койсо болот, аны койгондон кийин кантип ага план коюп, план жетиш керек, план боюнча жетиш керек. Бул боюнча көпчүлүк учурда биз биле бербейбиз, андыктан бизде натыйжа да болбойт экен, андыктан биз дагы деле максат койбойт экенбиз. Же максат койсок да туура эмес коюлат экенбиз, анан болбоду го, иштебеди го деп андан ары койбой калат экенбиз. Андыктан натыйжа болбойт экен биз күткөн. Максат ошондой эле койбойт экенбиз, жоопкерчиликтен коркот экенбиз. Эгерде болбой калсачы, жетпей калсам анда эмне болот? Өзгөчө бирөөгө айтсам, ал жетпей калсам эртең ага уят болом. Айталы, ата энеме айтсам, ушундай максат койсом, ушинтип планга жетейин деп атам деп айтып койсок, болбой калсачы деген нерсе болот да. Анда өзүбүзгө сөз берип атсак, өзүбүзгө уят болуп калабыз, өзүбүздөн да коркобуз да. Бирөөлөрдүн обвинение мына сүрөттө көрдаса, чыгылса жоопкерчиликтен коркот экенбиз да. Аны коюп алган жетпей калсак уят болуп калабыз, өзүбүзгө ишенбей калабыз. Разочарование болуп калыштан да коркобуз, өзүбүзгө ишенбей калабыз кийин деп. Андан көрө койбой эле мындай жеңил эле жашай берсек, өзүнөн өзү боло берет. Албетте биз өзүбүз ишенбей калбайт экенбиз, разочарование албайт экенбиз да. Буга чейин мына зона, комфорт зонасы жөнүндө сүйлөшкөнбүз. Комфорт зонасында да адамдар эмнеге чыккысы келбейт? Мына ушул жоопкерчиликтен коркот деп айтканбыз, эсиңизде болсо, разочарованиялардан коркот, испытания, проблемалардан коркот да. Себеби ошо комфорт зонасынан чыктык дегиче бизде проблемалар, кыйынчылыктар башталат. Жаңы биз чечип көрбөгөн проблемаларды чечиш керек болот. Жаңы жоопкерчиликти алыш керек болот мойнубузга. Анан көпчүлүк адам максаты комфорт зонасынын сырт жагында болсо дагы, комфорт зонасында жүрөт экен, максатын карап коюп, үмүттөнүп жүрөт экен, Максат коет, бирок чыдамы жетпейт деп атабыз, мына.
максат коюп эткенбиз, бирок чыдамыбыз жетпейт экен. Эми кандай гана максат болбосун, өтө эле майда максат болбосо, көбүнчө чоңураак максаттарга жетүү үчүн талыкпай иштеш керек. 1 жыл, 2 жыл бою иштеш керек болот. 3 жыл бою, 5 жыл бою иштеш керек болот. Ошондо дагы жолдон башка жакка бурулуп кетпестен ошол максатты коюп алып, ошонун үстүнөн иштей бериш керек болот. Ал үчүн чыдам кайрылык керек болот. Проблемаларды чече билүү керек болот. Жана комфорт зонасынан тынбай чыгып, армияда жүргөндөй өтө кыйынчылык абалда жүрүш керек болот да. Ошого биз чыдамыбыз жетпейт экен да. 1 ай жүрүп, 2 ай жүрүп болду деп кайра мурунку комфорт зонабызга кайрылып алат экенбиз. Ошондуктан да максатыбызга жетпейт экенбиз. Максат дагы андыктан койгубуз келбейт экен. Ошону биз сезет экенбиз да. Ал жакка барыш үчүн ой көп проблема, дискомфортко чыгыш керек деп максат койгубуз келбейт экен да көпчүлүк учурда. Эмне үчүн максат коюш керек жөнүндө сүйлөшүп кетели, мына эмне үчүн кыялдануу керек, эмне үчүн максат коюш керек. Бул боюнча сизге сонун жоопту мына Секрет документалдуу фильми бере алат. Муну сиз YouTube'га кирип Секрет деп жазсаңыз, орусча варианты чыгат. Же болбосо Купуя сыр деп жазсаңыз, кыргызча варианты чыгат экен да, документалдуу фильми. Ушул кыргызча же орусчасын көрүп чыгыңыз, бирок бир жолу аздык калат. Мен да биринчи жолу көргөндө мындай эле карап койгом, мен муну китептерден окудум, бирок бул иштебейт. Аны койгондо пайдасы андан көрө күндө план коюп алып иштей берсең ошол иштейт. Күндө куялданган, күндө максаттын үстүнөн иштеген ал иштебейт ал. Андан көрө максат койбой эле мындай күндө план коюп алып иштей берсең сол иштейт деген көз карашта иштеп аткам да. Анан менин теңтуштарым, менин коллегаларым көрүп, сонун экен дегенден чындап эле пайдалуу окшойт да. Мен да көрүп кое берейинчи, кой. Менин астымдагы адамдар, менин командамдагы адамдар көрүп атса, мен көрбөй болбойт десем уят кой мен. Алардан да жогору турушум керек, алардан мен акылдуураак болушум керек, алардан күчтүүрөөк болушум керек, алардан мен көбүрөөк натыйжа көрсөтүшүм керек деп анан көрө баштагам да. Көрө баштагандан анан көбүрөөк түшүнө баштадым. Өзүмдүн каталарымды көрө баштадым. Эмнеге мен туура эмес кылгам, эмне үчүн менде иштеген эмес. Мен көрсө кээ бир нерселер туура эмес кылган экен. Анан өзүмө суроо бердим. Мен муну билген менен мен күндө жасаган жокмун да, көп болсо 1 жума жасадым, анан таштап койдум. Эмнеге мен 1 ай бою, 2 ай бою, жарым жыл бою муну жасабайм. Көп болсо 1 мүнөттөн да аз кетет убакыт деп анан көрө баштадым, анан жасай баштадым практикадачы. Жасай баштаганда өтө көп мындай натыйжа көрдүм. Өтө көп өзгөрүштөрдү көрдүм. Өтө көп мындай далилдерди көрдүм да бул иштеринечи. Сөзсүз түрдө бул фильмди бир жолу эмес, мүмкүн болсо 4-5 жолу көрүңүз. Мүмкүн болсо досторуңузду чогултуп алып, аларга мындай түшүндүрмө бергенче көрүңүз. Аларга түшүндүргөн сайын өзүңүз дагы да көбүрөөк түшүнө баштайсыз. Анан практикада жасабай койбостон дагы да көбүрөөк жасоого аракет кыла баштайт экенсиз да. Мээңизге сиңип калат экен ошол жерде үйрөтүлгөн нерселер да. Эми мына мен ушул техниканы мына Фабрикте жаңы иштей баштаганда колдоно баштадым. Сиз да колдонсоңуз болот. Биринчи айда эле мен Фабрикте иштей баштаганда күндө 200 сомдук купюраларды, мына сары купюра, ошону жаттап калганга аракет кылыңыз. Мен да жаттап калганга аракет кылдым. Колума карап көрдүм, санап көрдүм. Күндө эртең менен же кечкурун бир мал же кээде 2 мал. Көп болсо кошуп келгенде экөөнүкү 1 мүнөт кетет эле. Күндө мен 4000 сом акча санайт элем да. Бирок мен опытым бар эле Фабрикте. Сиз 4000 сом десеңиз туура эмес болуп калат. Биринчи 1000 сомдон баштаганыңыз же 500 сом же 2000 сомдон баштаганыңыз туура болот экен да. Мен опытым бар эле, уже биз команда куруу боюнча Фабрикке окшогон компанияда иштөө боюнча опытым бар эле. Мен дароо келгенде эле 4000 сом планка койдум дагы, күндө санай баштадым. Анан офиске кадимкидей кирип, махабаты же наставник болсо директорубуз ошол менен эсептешип, ушу канча айлыгың канча болуптур деп, ал менен эсептешип, анан кийин 200 сомдон санап 20-ны санап 4000 сом санап чөнтөгүмө салат элем да. Бүгүн ушул 200 сомго барып пицца жейбиз, анда пицца келчү эле. Пицца жейбиз дейт элем, Дарья менен пицца жейбиз деп настрой менен салып коет элем. Сүйүнүп, кубанып, ох, сонун балда 4000ге жеттим а деп сүйүнүп салып коет элем. Күндө ошону элестетет элем. Арадан 1 ай өткөндөн кийин, биринчи каталогду жапканда, эмне болду? Бизде 3701 сом чыкты. Саткандарыбыз менен командабыздан түшкөн акчаны кошуп келгенде. Албетте 4000 болбоду, бирок 3700 жакын болду дагы сумма. Экинчи каталогдо мен 8000 саначу болдум. 40 мына 200 сомдук купюрадан 40 саначу болдум. Кадимкидей жакшылап көзүм менен карап, кайра көзүм жумуп ошону элестеткен аракет кылат элем. Сиз дагы элестетишиңиз керек да мунучу. Дагы элестетип, мына 8000 сом ар күнү санап аттым. Бир айда көп болсо бир 2-3 жолу санабай калдым, бирок күндө. Анан өзүмдүн уюлдук телефонума болсо напоминание коюп койдум. Күндө эстетчү элем менчи, эртең менен кечкурун саат 11:00 эстетчү, эртең менен саат 8:00 7:30 эстетчү. Анан мен элестетип коет элем муну. Элестетип албай калсам, машинкада деле элестетип коет элем да. Анан кийин мына ошону санадык, 7901 сом чыкты. 3-чү айда болсо мен 12000 элестеттим, 12800 сом чыкты. 4-чү айда 20000 элестеттим. Же 15000, 5-чи айда 20000 элестеттик. Ушуга жакын суммалар чыгып атты да. Анан 20000 бою көпкө чейин токтоп турду. Анткени жөндөмүм жетишпей атты да. Мен жөндөмдөрүмү өстүрүшүм керек болду. Команда менен иштөө жөндөмүм жетишпей атты. Бирок акырындык менен андан да чоң суммаларга чыга баштадык. Акыркы чек мына 4000, 3000, 2000, 9000 евро алдык. Муну кандай болду? Бул мен Фабрикте тез өсүүм керек болду. Мен кызыктым аябай. 1 жылда серебро, золото, рубин тепкичтерин жабам деп максат койдум өзүмө. Күндө эртең менен кечкурун чоң сахнага чыгып алып,
чоң сахнага мени чакырып атканын элестетет элем. Серебро директорун, Золото директорун, Рубин директорун жапкандыгы үчүн Мирлан Батырханов сахнага чакырылат дегенде элдер кол чапчу. Мен чыгат элем дагы кадимкиде сахнаны көрүп аткандай элестетет элем. Чоң сахнаны мындай жаттап алган аракет кылыңыз, көп адам ошону элестетет элем. Анан кийин саламатсыздарбы деп туруп мага чек берет эле. 2000, 3000, 4000 дейт эле. Анан мен сүрөткө тартат эле. Сүрөткө тартканда мен айтып берет элем. Мен ушинтип күндө элестетчүмүн. Андыктан мен жеттим деп, ошол өзүм кыялымда ушуну элестетет элем да. Жеттим, сиздер да элестетиңиз. Иште практикада иштегенче ушуну жасасаңыз сиз албетте жетесиз. Мен жеттим мына, менин командама чоң рахмат деп ошолорду баарын элестетчү элем. Дал ошол сүрөт, ошол мен элестеткен нерсе чындык айранда мен Казакстанда, Алматыда чоң сахнада өтө көп директорлордун арасында ушул 3 чекти алдым да. Бир жылда 3 квалификацияны жаптык, бир жылда 3 саякат белек алдым. Негизинен Фаберик компаниясына мен 5 саякат белек алдым да. Мына ушинтип отуруп мына ийгиликке жеттик да. Бул мына документалдуу фильмде туура пайдаланганым үчүн. Бул боюнча окуяларды айтып берсем, аябай көп. Мисалы үчүн ушул секретти колдон көргөндөн соң, анан Суу, Великая тайна воды деген дагы документалдуу фильм бар. Кыргызчасы жок болуш керек, орусча. Көргөндөн соң мен грипп болгондо мен дары ичпестен айыгам. Дары ичпегениме бир 7-8 жыл болду. Чесноктон жейм дагы элестетем. Ушундай болуп атат, мен организмде мындай болуп жеңип атам, армиям, мен ичимдеги иммунитетим, армиям, организм жеңип атат деп элестетип, мен организм эң күчтүү, мен организм өтө күчтүү. Мен сонун дары ичип алдым, аябай сонун дары жедим деп чеснокто ошентет элем. Эртең менен турсам, грипп жок болуп калат. Дарысыз 8 жылдан бери бир дагы антигриппин ичерекмин мен. Дагы окуялардын бири мына Дариянын кыялдануусу. Мен жубайым Дария. Жаш кезинде эле секретке чейин эле особняк тартчу экен, 2 этаж, 2 кабат үйдө. Анан жери менен, багы менен тартчу экен да. Анан эмнегедир бир кайын сиңдим болот деп анан гаражда тартчу экен. Азыр дал ошол үйдө, дал ошондой багы менен үйдө, гаражы өзүнчө турат. Анан бир кайын сиңдиси бар. Мен менен таанышканга чейин ушулар тартчу экен. Мына ушул чындык болуп келди. Уюлдук телефон. Уюлдук телефонду өзүнүн уюлдук телефону жаман кичинекей илгери раскладушка мода болчу. Ошо раскладушка жогонда кичинекей эски телефонду көтөрүп жүргөндө ошолор секретти көргөндөн кийин раскладушканын сүрөтүн алып кыркып жабыштырып коет. Бул менин телефонум деп. Анан кийин ошол уюлдук телефонду атасы туулган күнүнө же бир майрамга белек кылды. Мына ушул документалдуу фильм секрет иштегендиги да. Дагы бир окуялардын бири, ошол жаңы эле таанышып сүйлөшүп жүргөндө, ошо жаңылап эмне белек кылсам деп базарда жүрүп, косметиканы карам, косметиканы түшүнбөй коем. Молочко, тоник бир нерсе десе аларды түшүнбөйм, кой мен түшүнбөйт экем, албай эле коеюнчу, адашып калам. Бетинин тибин да билбейм мен, кандай экенин билбейм деп, анан аны албай турган болдум. Анан плюшевый мишка деп коет, ошондой алсамбы деп жүрүп, анан кийин эч качан бир да кызга мен сүйлөшкөн кыздарга эч убакта күмүш же алтын же шакек белек кылбачы, мен жаман көрчүмүн. Анан эмнегедир ошо күмүш белек кылгым келип кетти, макул. Бир шакек алсам керек эле, шакек алып, ошону белек кылчу бедим. Башым айланды, эмне кылышымды билбей, анан ошону алдым да апарып берсем. Кийин көрсө, ал өзүнүн коллаж мишти же альбом мишти деп коет, ошонусуна күмүштү тартып койгон экен. Мен таап жүрөм деп. Анан мен ошол күмүштү белек кылып атам. Совпадение же закономерностьпи же мыйзамдуулукпу? Бул мыйзам ченемдүүлүк мына. Дарья ошону жабыштырып койгондуктан мен ошону алып барып бердим. Көрдүңүздөрбү? Биздин ой жүгүртүүбүздүн, биздин башыбыздагы ойлордун, кыялдануунун күчү канчалык күчтүү. Биздин максат кое билгенибиз канчалык күчтүү экен. Дагы окуялардын бири, күндөрдүн биринде мен үйгө кете албай, аялдамада туруп карасам күмбүркөк, үйгө тезирээк жетип алсам сонун болот эле азыр. Оңой, жеңил жетип алсам деп элестетип койдум. Маршрутканы элестетпедим атайын. Маршрутканы элестетсем азыр келбей белгисиз, бирок иши кылса любой жол менен жетсем болду деп элестетип койдум. Ойноп элечи. Текшерип көрөйүн десем, бир убакта Тико такси токтоду дагы. Западный бекер алып кетебиз, акысыз алып кетебиз, бекер алып кетебиз деп калды. Анан мен келип, булар тамашалашып, же кыздар топтоп атат деп ойлодум да, балдар, жаш жигиттер топтоп атышат деп жанына барып. Кыздарга бекерби, балдарга канча десем, сага деле бекер отур, каяка барасың дейт. Анан мен өз актылыкка барат элем, бирок Западныйга чейин кете берем десем, отур анда Западныйга чейин деди. Анан кийин отурдум. Отурдумда бирок канча бериш керек десем, жок бекерге отура бер деди. Анан койчу, азыр ушинтип отуруп аласың, анан кийин жарым жолго келгенде ушунчу сом бер дейсиңер силер таксисттер, билем деп. Такси экенин билип калдым анан. Билем десем, жок бекер алып кете бер дейт. Андан кийин таң калдым. Кандай бекер десем, мына сенен башкалар да бекерге турат. Чынбы десем, ооба дейт. Анан таң калып, эмнеге мындай кыласыңар силер, акча 5 сомдон же жок деген 10 сомдон алып элеңер го десем, азыр айтып берем. Токтой өтө деп айтып бере баштады. Илгери мен машинам, өзүм автоунаам жок да, мен элестетчү элем, кыялданчу элем, ушу машиналуу болуп алсам деп Аллага сөз бергем. Ошо жолдон адамдарды алып алат элем дайым. Сага окшоп мен да ушинтип аялдамада күтүп турчумун. Анан ошондо мен ушундай элестет элем, ушундай күтүп тургандарды ала кетем өзүм жолума по пути деп ниет кылгам дейт.
Арадан убакыттар өтүп, мына Кудай уккан экен, мына мага машина да берди. Тика болсо дагы машина дейт. Бир адамга көп жыл бой иштерин бүтүрүп бердим эле, ал мага көп иштерин бүтүрүп бердиң, мына сага белек деп тико алып берди. Мына анан ошол сөз берген экен, ошол сөзүмдү аткарып атам дейт. Анан сен ак тилекке дегенге макул эми, ак тилекке жеткирип коем по пути болбосо да, мен өз запытта калат элем, бирок сен менен сүйлөшкөчкө мага жагып калды. Анан зап үйгө чейин таштап койду, ак тилекке чейин. Мына ушинтип мен жетип калдым. Көрдүңүздөрбү, канчалык биздин кыялдануу, ишеним ушунчалык күчтүү экен. Биз ошол нерсени ишенип, элестетип койсок, максат койсок, бизге ошого жетүүгө Кудай, Алла бизге мүмкүнчүлүк берет экен да. Ошол мүмкүнчүлүктөрдөн пайдалана билишибиз керек экен жана ошол мүмкүнчүлүктөргө жетүү үчүн иштей билишибиз керек экен. Ошону менен бирге элестете билишибиз керек экен да. Бул мындай жогорудан биз заказ бергендей эле нерсе экен да. Мисалы үчүн официантка сиз заказ берсеңиз, официант сизге алып келип берет, Ошондой эле бизге периштелер, Алла иши кылса бизге ушул бир сонун жогорудан бир жардам берилип турат экен да. Биз сураган нерсени. Бирок биз так сурасак, эгерде так эмес сурасак, анда так эмес келет экен. Мисалы үчүн официант келсе, сиз мага тамак алып кел даамдуу десек, биз алып келе албайт, Ал эми конкреттүү бир тамакты айтсак, ошол тамакты алып келет. Биз разочарование болбостон ыраазы болуп жейт экенбиз. Ал эми тамак алып келсе, ал өзүнүн табитиндеги тамакты алып келип койсо, бизге жакпай калышы мүмкүн. Биз дагы Алам менен же Кудай менен сүйлөшкөнүбүздө ошондой болот экен да. Биз кыялданганыбызда биз конкреттүү бир нерсени элестетсек, ошондой конкреттүү жооп алат экенбиз. Конкретсиз элестетсек, конкретсиз жооп алат экенбиз да.